Достор, ассалам алейкум, туугандар! Сиздер үчүн бүгүн бомба жер, бомба үй чыкты. Бомба деген эми бул өтө жакшы деген маанисинде. Азыркы учурда мына жерде, кечиресиздер, мына жер 30 соток жер. Мына наркы сеткадан артында дагы 30 соток жер, анан мына жер 30 соток жер. И мына сарай, үйлөр, баня кошо, достор. Анан ушул үйгө дагы 40 гектар жери менен, 40 гектар жери менен кошо, достор, алсаңыздар болот. Жерлери айдоо жерлер, азыркы учурда бирөө иштетет аны, жеке менчик. Ал дагы 40 гектар жери эки бөлөк документи менен, эки бөлөк кагаздары менен, достор. Азыркы учурда койлорду карайт бир аксакал. Үйдү көргүлө, үйдү. Мунасы баня экен, банясы иштейт, таза. Сыртыдан эме болбосо дагы, ичинен отун запасы менен турат. Мына ушул сарай, малкана, достор. Ушул малкана, бул жерде кой, уй кармайт. Мурда 25 баш уй баткан жер дейт. Ичине кирсем, азыр койлор жүрөт, койкана кылып коюптур, өтө ыңгайлуу. Достор, көрүңүздөр, кенен эле ичин тазалап. Мына жер толу менен мал бар, мына тооктар. Достор, эң маанилүүсү, бул чекеде турат, айылдын чеке жеринде. Биягы тала, биягы жайыт, биягы, кыскасы, өтө ыңгайлуу жерде турат. Анан үйдү караңыздар, үй өтө чоң. Килтейген үйдү жаңы түнүкөлөрү менен кагып, үйдү сонун кылып тартипке салып коюптур. Үйдү кааласаңыздар, башка үйлөрдөн көрө бул өзгөчөлүгү чоң, өзгөчөлүгү түнүкө менен, пластик терезелери менен, ичинде суу кирген, туалет, ванна, душевой кабиналары менен бар. Достор, карасаңыздар, кандай татынакай үй экен да, өтө сонун. Мына жерлер огород, могу жерде погреб бар дейт. Достор, карасаңыздар, өтө жакшы, өтө сонун. Азыр үйдү ичине кирип, ичине тартып чыгам, достор. Биягы тала, мал айдасаңыздар. Карасаңыздар, чекеликте. Бул айылда мектеп бар, бала бакча бар, бул айылда төрт дүкөн бар. Эми мына кирсек, мынтип үйдүн ичине кирсе болот, достор. Азыркы учурда ушул ванный комната, бул туалет деп айтсам болот. Кире беришинде мына туалет, стиральный машинка, раковина. Бул ушундай жерде. Бул кухня экен, достор. Мына суу, газ плиталары бар, электроплиталары бар, электроплита дагы бар, газ плита дагы бар, газ менен иштейт. Терезе полный кухня, мынандай печкасы менен. Терезе полный пластик, кухняныкы дагы, биягы дагы. Мынакей печка бар, печка суу жылытып, паровойго берет. Азыркы учурда үйдүн сыртында ушундай түнүкөлөрү салынган, достор. Бул үйдүн печкасы да жаңы болгон экен, мөрүнү карасаңыздар. Үйдүн ээси бул жерде гараж болгонбу, билбейм, эмне болгон. Мына жерде дан кармайм дейт, даны бар, бул арпа болуш керек. Могу жерде толугу менен жыгачтан жасалган экен. Ичинде арпа көрүп атам азыркы, ичинде ячмень, пшеница бар экен ичинде. Пшеница да, достор. Ичине, үйдүн ичине кайра кирейин. Мынакей, достор, үйдүн ээсинен сурадым. Ушул прихожка экен. Өзү прихожкасы эле, гардероб кылса болот. Могу жерге шкафты коюп, гардероб койсо болот. А биягы таза кухня, баягы мен көрсөткөн мына ушу мебелдери, эмеси, техникалары. Мына суу эмнегедир жабылбай калыптыр, достор. Вот ушул жерде албетте свет бар, мынакей свет бар. Үйдүн ичи кирип жашай турган экен. Могу жерде зал, мынакей көрүңүздөр, зал. Частично көп нерсеси бар экен, биякта мебелдери бар экен. Көп нерсесин калтырам дейт, кээ бирки буюмдарын алып кетем дейт. Мына спальный, достор, карасаңыздар, мына өтө жакшы, жылуу, ичинде жылуу, өтө жылуу, паровой отопление бар, достор. Эми мынакей дагы бир спальня, карасаңыздар. И эми эң маанилүүсү, достор, могу жерде залга окшош жер бар экен, бирок аны момундай душевой кабина коюп коюптур. Эми чал өзүнө ыңгайлуу экен ушул. Мына холодильник, мына суу жылыткыч, достор. Терезе пластик, килемдерди ороп коюптур, мынакей килемдери жатат, диван жатат, мына мебелдер турат. Мына терезе пластик, биягы айыл көрүнөт толугу менен, мына менин машинам көрүнөт. Достор, эгер сиздерге ушул үй жаккан болсо, 40 гектар жери менен, 40 гектар жери менен, ошондо сиздер үчүн мына карасаңыздар, жатакана бир, зал эки, жатакана дагы бир, дагы нары жактагы залды дагы зал кылып коюп, зал кылган мурда, бирок аны азыркы учурда ушундай душевой кабина коюп колдонуп жатат, достор. Мына өзүнчө коридор, бияк кухня. Ошондо эсептегенде бир, эки, үч, төрт комната менен, ыңгайлуу шарттар менен кирип жашоону баштап кеткенге өтө ыңгайлуу. Азыр жылуу, печкасында көмүр бар, чал жашайт биякта, кемпири келип турат экен. Достор, эгерде сизге кызыктуу болсо, мына ванна, ванна деп айтылат негизи, бирок канализациясы бар экен, суу кирген ичине, достор. Биякта ваннанын өзү жок, туалет бар экен, раковина бар экен. Өтө жылуу, ыңгайлуу. Эң маанилүүсү, бул үйгө кирип, мындай счетчик бар, жашап кеткенге шарттары даяр экен. Кирип жашоону улантып кетсе болот, жылуу, печкасы даяр. Эми ошондо ар жактагы 30 сотик жерлери менен, 30 сотик, 30 сотик жерлери менен, өзүнүн жери 30 сотик, почти 1 гектар, 90 сотик жери менен, почти 1 гектар жери менен үй сатууга чыкты. Дагы кошумча 40 гектар айдоо жерлери менен сиздер үчүн сатууга ушул бомба үй чыкты да. Мындай айтканда, чеке жерде, карасаңыз, чекеликте. Дагы эмне керек сиздерге, достор, дагы эмне керек? Бул үйдү сата турган адам кээ бирки буюмдарын алып кетем дейт. Кимге кызыктуу болсо, достор, чалгыла, видеосун чыгарып коем. Ала турган болсоңуздар, мага чалгыла. Эгерде жери менен кошо ала турган болсоңуздар, бул үй толугу менен 13 000 долларга берем деп атат. 13 000 долларга, 13 000 долларга 40 гектар жери менен кошо. Эгерде жерини албай турган болсоңуздар, үйдүн өзүнүн баасы 750 000 деп атат. 750 000ге, мен ойлойм, бул үй өтө жакшы. Сиздер жакшы кирип жашай турган үйдү сурадыңыздар. Мына, достор, бүт шарттары менен, жерлерикинен 30 сотиктен үч жер тилкеси, 90 сотик жер, еще плюс 40 гектар. 40 гектарды албай турган болсоңуздар, аны бөлөк сатылат, бөлөк сатам деп атат. Ошондо бирге кошумча, бирге чогуу ала турган болсоңуздар, ошо 13 000 долларга болот. Рубльга айлантканда канча болот, ошону көргүлө өзүңүздөр эсептеп, бүгүнкү доллар канча. Кимге кызыктуу болсо, чалыңыздар, достор. Мына жерде дагы бир 80 сотик жер бар экен. Анан кошуна үй бар экен. Кошуна үйүн дагы келечекте сатып алса болот. Ал үй жөн эле турат. Ал үйдө дагы 40 сотик жери менен, эски үй болгону менен, арзан эле сатып алса болот, достор. Азыр аны дагы барып тартам, көрүңүздөр. Мынакей, баягы кошуна үйүн айтып аткан. Кошуна үйүнүн гаражы дагы бар экен, достор. Мынакей, достор, ошол үйдү кошуна үйү менен кошо алса болот, достор. Бул эми келечекте. Ну, он уже зарос прекрасно. Там вот такая картошка. Достор, картошкасы бар дейт биякта. Мына отундарды кесип алса болот келечекте, алсаңыздар. Бул үйдү кошо сатпайт экен, буга бөлөк баа бересиңер дейт, достор. Мына үйдү алган адам алгыла 750 000гө же жери менен кошо, ошондо 13 000 доллар болуп калат. Кимге кызыктуу болсо, алыңыздар, достор, чалгыла.